Ош шаарындагы жана облустагы кылмыштуу окуяларга кимдин катышы болбосун, баарынын жоопкерчилиги мыйзам чегинде каралат. Бул тууралуу Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев Алайдын арпа тектер айылына барып, президентке кайрылган жашоочулар менен жолукканда айтты. Министрликтин басма сөз кызматы 19 февралда маалымдагандай, алар инибиз Рахманберди уулу төлөгөндү, Ошто Райымбек Матраимовдун жандоочулары Кылыч Саркарбаев, Нурбек Райымбеков жана Мунар Матраимов коркутуп үркүтүп жатат. Ушул ишти өз көзөмөлүңүзгө алууңузду суранабыз деп президент Сооронбай Жээнбековго кайрылышкан. Министр кылмышка тиешеси барлар жоопкерчиликке тарта турганын билдирди. Ошону менен катар ал сиздердин уулуңар Рахманберди уулу төлөгөн жана анын чериги Эмилбек Кимсанов кылмышка шектүү экенин жакшы билесиздер. Мына экөөнү тең издөө жарыяланды, качып жүрүшөт. Эгер алар таза болсо, айта турган сөзүбүз бар дешсе, анда бизге укук коргоо органдарына келсин, качпасын деп айтты. Жунушалиев тергөө акыйкат жүрөрүн белгилеп, эч кимдин эч кандай статусуна, байланыштарына, туугандык мамилелерине карабайбыз деп кошумчалады. Ош шаардык спорт комитетинин башчысы Кылыч Саркарбаев 17 февралда өз арызына ылайык жумуштан убактылуу четтетилди. Буга милициянын мурдагы кызматкери мушкер төлөгөн Рахманберди уулунун 14 февралда президент Сооронбай Жээнбековго Ошто түштүк жергесинде Матраимовдордун үй бүлөсүнөн Матраимовдордун кланынан коркуп жашап калды деп кайрылганы себеп болду. Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов алардын үй бүлөсүнө каршы криминалдык колдонуу аракети болуп жатат деп эсептеп, ал кайрылууларды каралоо катары баалаган. Мушкер төлөгөн Рахманберди уулу менен мурдагы бажы кызматкери Эмилбек Кимсановдун өлкөдөн чыгып кеткени кабарланды. Урматтуу президент, менин сизге кайрылышымдын себеби менин бир тууган үкөмүн баласы Кимсанов Эмилбекти ушу күндө азыр Райым Матраимов куугундукка салып, азыр үкөм жок. Онун үй бүлөсүн коркутушуп, төрт баласы менен аялын уруп, азыр алар дагы жок. Эми бейтинч болушуп атат. Келиним апасы Бишкекте оор акыбалда, жүрөк ооруу менен апасы Бишкекте жатат. Апасын келип көргөнгө дагы балдарынын шарты жок болуп атат азыр. Бул эмне деген сөз эми? Мына сени биз ушу Карасуу районунун Мадайыл өкмөтүндө сени жакшы президентке биз шайлаганбыз сени. Сен дагы бизге жардам бер. Ушул үкөмдү эми өсүп өнүп келаткан балдарды эмне мындай кылат? Пулдуулардын эле сөзү сөз боло береби? Муну ушу сен жардам бер. Эгерде жардам бербеймин десең Алай району көчүп келатат. Мына жерде Карасуу районунан мына Мадайыл өкмөтүнөн биз дагы даярданып бир эки күндүн ичинде сенин алдыңа барабыз деп атабыз. Бул эмне деген жакшылык эми? Жардам берсе да ойлойм мен. Ушу бала чакасы менен каяктан жүрөт эми ушу кыштын күнү? Эми жардам берсе да ойлойм. Эми биз сенен суранышыбыз ушул. Укам жардам бер. Биз Курманжан датканын, Алимбек датканын урпактарынан болобуз. Райым Матраимовду ушулардын урпактары урсун. Урсун, пулга көөпкө нерсе экен бул. Буну ушул жок кылгыла өзүнө. Биздин ушул үкөбүздө мына жерге таап акке бергиле. Ушул кылганыңар жакшыбы? Ушундай жардам берсе да болот, сенен сураныч ушул. Сенен күтөбүз бир эки күн ичинде жоопту. Биздин президентибиз Сооронбай Шарипович, биздин сизге кайрылуубуздун себеби менин бир тууган агамдын баласы Кимсанов Эмилбектин иши боюнча кайрылып жатабыз. Кимсанов Эмилбек Райымбек Матраимовдун куугунтугунан кайда жүргөнүн билбейбиз биз. Анын үй бүлөсүн дагы таппай калдык. Анын апасы оор абалда ооруп жатат. Бир туугандары апасынан да кабар албай жатышат. Биз сизден суранарыбыз, бул Кыргызстанда өзүбүздүн элдер кеңири жашоого акысы болуш керек. Биз сизди Мадайыл айыл өкмөтү ак ниетибизден, ак көңүлүбүздөн сизди шайлаганбыз. Сиз ушул ишке чара көрбөгөнүңүздү суранабыз. Биз Алымбек даткан менен Курманжан даткан урпактарынан болобуз. Эгер чара көрбөсөңүз, биз сиздин алдыңызга барууга мажбур болобуз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз Асма шаарында эмгектенип жүргөн Алай районунун арпа тектер айылынын тургундары сизге кайрылууну чечтик. Кайрылуубуздун себеби төмөндөгүчө. Кечээ биздин инибиз
айылыбызды сыймызып алган Рахманбердиев төрөгөн бүгүндө Матраймов жана Кылыч Саркарбаев тарабынан укук коргоо алынып, азыркы учурда тынчсызданып биз ошол аркылуу сизге кайрылып турабыз. Төрөгөн биздин айылыбыздын сыймыктуу спортсмен жана эл аралык белдештерге катышып мамлекетибиздин желегин көтөрүп жүргөн чыгаан жигиттеринин бири болуп эсептелет. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө Төрөгөнгө ар кандай үй бүлөсүнө жана өз өмүрүнө коркунуч туудуруп, аны кул тепкиге алып, курал колдонуп, бүгүнкү күндө анын өмүрүнө коркунуч туудуруп турат. Турган Матраимовдор жана Саркарбаевдардын бүгүнкү күндө жоопкерчиликсиз жана укук коргоо органдарынын дагы ал ишти эч кандай бир териштирүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат. Ошондуктан бул ишти өз көзөмөлүңүзгө алып териштирип берет деп биз ишенебиз жана күтөбүз. Бүгүн биздин кайрылуубуз ошол Төрөгөн инибиз аркылуу болуп тургандыктан бардыгыбыз тынчсызданууда Төрөгөн инибизди ар дайым биз колдоп турууга дайым даярбыз. Жалпы мекендештерибиз тынчсызданып кабатыр болуп анын тынчсызданысына кабатыр болуп турган учурубуз. Thank you.